Ал эми, Айгерим кызым, сага айтаарым: кайрылыштан суу алгын, кызым, кайнатаңдан дуу алгын. Бурулуштан суу алгын, кызым, кайненеңден дуу алгын, кызым. Ал эми күйөөңдүн ак жакасын кирдетпей, апапак кылып жууп тур. Каш кабагы бүркөлсө, жакшы сөзүң айтып тур. Курсагы ачып чарчап келсе, тамак ашын берип тур. Беш убак азан айтылганда намазына шаштырып тур. Ханышадай сый көрөм десең, күйөөңдү хандардай барктап, сыйлап тур, кызым. Мына бүгүн сен ушул түшкөн бүлөнүн эң бир баалуу мүчөсүнө айланасың. Ушул үйдүн жакшысын ашыра көр, жаманын жашыра көр. Асты сыртка жаман сөз чыгара көрбө, кызым. Жакынды алыстаткан эмес, алысты жакындаткан кыздардан бол. Үйүңдүн төрүндө дайыма күйөөң отурсун. Күйөөңдүн жактырбаганын сен да жактырба. Күйөөңдөн беуруксат эч качан өз алдынча иш кылба. Күйөөңдүн таап келгенин сарамжал иштет, ысырапкорчулукка жол бербе. Эч качан киемин деп жаңжал салба. Эгер шүгүр кылсаң, Жараткан сага миң мерте берет. Ошон үчүн дайыма үйүңдү таза карма, боюңду да таза карма. Жараткан берген ибадаттарды толук аткар, беш убак намазыңа бекем бол. Жогорудагы мен айткандарды аткарсаң, Жараткан сени бейиши менен сыйлаары анык.